Дайыма сага мындай эли журтуң дем күч болуп турсун. Анан биз дагы өзүбүз кетип атканда эле сүйүнүп баштаганбыз, кудайлап отурдук, телевизордон баардыгыбыз көрүп отурдук, анча мынча калыстарга да нааразы болдук. Бирок ошентсе дагы, мынакей, кыргыздын желегин желбиретип көтөрүп, мына биздин алдыбызга келип отурасың. Ошол кетип атканда дагы айылдык кеңештин депутаттары менен сүйлөшүп, кичине болсо да жөнөтүп, не кылдык элек. Эми андан кийин дагы келип, мынакей, кичине болсо да биздин белегибизди кабыл алып кой. 50 000 сом айылдык кеңештин депутаттары, мынакей, чечишип, айылдык, ой, жергиликтүү бюджеттин эсебинен берип отурабуз. Эч качан башыңан ушул калпагың түшпөй, дайым да колуңда кыргыздын туусу болуп жүрө берсин да желбиретип. Андан кийин Жангазы агайды айтып кетпесек болбойт. Жангазы агай ушул кичинесинен баштап эле, мен баягы ошол эле айыл өкмөтүндө баш бухгалтерде болуп иштеп жүрдүм, айыл өкмөт болуп иштеп жүрдүм көп жылдарга чейин. Таламын талашып, кай жака кетип атса дагы, ушул мүмкүнчүлүгүбүз бар жокко карабай, эшикке кирип, башка кылып, дайыма ушинтип жан дили менен баягы машыктырып дагы, андан кийин уюштуруу иштерин дагы жасап жүрдү. Ыраазычылык кат менен сыйлап, эмне кылып отурабыз бул кишини.